Жазгүл Асаналиева 20 жылдан бери Нарын шаарындагы номер 1-чи Токтогул Сатылганов атындагы орто мектебинде математика мугалими болуп эмгектенет. Көп жыл талыкпаган мээнеттин акыбети акыркы 2 жылдан бери көтөрүлгөн маяна менен акталып жатканын белгилейт. Эми агартуучунун эмгек өргүүсүндөгү акчасы дагы жакшы чыгып, алдыда койгон максатын ишке ашырганга толук жетет деп сүйүнүп турат. Былтыркы жылы 105 миң отпускный алсам, быйылкы жылы 120 миң сом отпускный алдым. Бұйырса бұл отпускнойым бір жақшы нерсеге жаратам деп атам. Үй салып атқанбыз 2 жылдан бері. Ошол үйүбүздүн бір ичке жазалгасына жетет деп ойлойм. Бұйырса. Айлық көтөрүлгөн аябай эле жакшы болуп калды. Көп нерсебизге жаратабыз, көбүнчө кагаздарыбызды дагы кенен ала алабыз да. Жазгүл Асаналиева эмгектенген мектепте жалпы 58 мугалим бар. Алар окуу саатына жана иш тажрыйбасына карап айлык алышса, ага жараша эмгек өргүү акчасы дагы жогору чыгат. Алды 180 миң сомго чейин алышат. Бул айлыктан сырткары да ошо биздин ошо предметтерге, ошо 5 предмет деп коебуз, ушу математика, физика, ушул 5 предметке да ушу мамлекет тарабынан компьютерлер берилди, проекторлор берилип атат. Анан мугалимдердин иштөөсүнө да көптөгөн баягы мотивацияларды берип атат мугалимдерге. Баягы жашоосунда дагы, өзүнүн ишинде дагы көп өзгөрүүлөр болуп атат. Бул жакшы ийгиликтерди жараталды десек жаңылышпайм. Мугалимдерге көптөгөн баягы колдоо көрсөтүлүп атат мамлекет тарабынан дагы. Ал эми Нарын районунда жалпы 34 мектеп бар. Анда 2012 мугалим иштейт. Айлык акынын көтөрүлүшү менен кадр тартыштыгы деген маселе дагы жоюлууда. Эгер республикадан 1-2, 3-чү орунду алган мугалимдерге ай сайын айлыгына 5 миң сом, 10 миң сом, 15 миң сом деп ушундай кошулуп берилет. Андан тышкары дагы биз дагы бир кызыктыруучу сыйлыктарды беребиз дегендей, анан мамлекеттик сыйлыктарга көргөзөбүз, билим берүүнүн отличниги деген сыяктуу. Мамлекеттик сыйлык алгандардын тизмесинде да мугалимдердин караны мурдага караганда калыңдады. Остановились. Нурзаблаев Бахтияр Сарсаров, Ала Тоо 24, Нарын облусу.